Мамлекеттик салык кызматынын Жалал-Абад облусу боюнча башкармалыгынын райондук бөлүмдөрүнүн биринин жетекчиси жана эки тескөөчүсү пара алууга шектелип кармалды. Бул туурасында экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик кызмат билдирди. Билдирүүдө айтылгандай, аталган кызматкерлер кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдаланып, жеке ишкердин ишин бүтүрүү үчүн андан опузалап пара талап кылышкандыгы аныкталды. Алар акчаны тургундан эки транш менен берүүнү талап кылышкан. 50,000 сом банк аркылуу тескөөчүлөрдүн биринин атына которулган. Мындан сырткары салык кызматкерлери ишкерден Mercedes-Benz үлгүсүндөгү автотранспортун талап кылып, кысым жана коркутуудан кийин машина тескөөчүлөрдүн биринин досунун атына өткөрүлүп берилген. Кармалган адамдар бөгөт коюу чарасы каралганга чейин Бишкек шаардык убактылуу кармоо жайына киргизилди. Жалал-Абад шаардын батыш тарабындагы Мисте токойлорунда малак куртун терүү иштери жүрүп жатат. Бул туурасында Жалал-Абад мэриясы билдирди. Алгач кышкы уйкуда жаткан курттарды кол менен терип чыгып, андан кийин гана дарылоо ишин жүргүзө тургандыгын билдиришти. Алгачкы 15 күндүн иш учурунда Мисте токоюнун 18 гектар аянтынан 18 килограмм зыяндуу курттарды терип алышып, аны жок кылуу үчүн адис экологторго тапшырышкан. Иш чараны шаардык жашылдандыруу жана көрктөндүрүү чарбасынын эмгек жамааты алып барууда. Манас аэропортунун көзөмөл пунктунан чек арачылар Стамбулга башка бирөөнүн паспорту менен учуп кетүүгө аракет кылган кыргызстандык кызды кармады. Бул туурасында мамлекеттик чек ара кызматы билдирди. Бишкек-Стамбул каттамы боюнча багытталган авиарейсти каттоо учурунда 1977 жылы туулган жаран жалпы жарандык паспортун көрсөткөн. Бирок аталган документ чек ара кызматкерлеринде шек жараткан. Жыйынтыгында ал паспорт башка бирөөгө таандык экендиги аныкталган. Өткөн жылы Кытай Эл Республикасынан Кыргызстанга келген инвестиция 125 миллион Америка долларын түзүп, мурдагы жылга салыштырмалуу 2 эсе азайды. Бул туурасында Азаттыкка инвестицияларды илгерилетүү жана коргоо боюнча агенттигинин директору Шумкар Адилбек уулу билдирди. Анын айтымында 2017 жылы кытайлык ишкерлер Кыргызстанга 300 миллион доллардай акча салган. Адилбек уулу буга негизинен Кытайдын финансылык рыногундагы саясатына көзөмөлдү катуулаткандыгы себеп болгонун белгилейт. Анын айтымында коңшу мамлекетте акчаны өлкөдөн чыгаруу жолдору каталдашып, 5-10 миллион долларга чейин инвестиция салган кытайлык ишкерлердин саны азайган. 2018 жылы Кыргызстанда 16 тонна 280 килограмм баңгизат, психотроптук каражаттар жана прекурсорлор мыйзамсыз жүгүртүүдөн алынды. Бул туурасында Ички иштер министрлиги билдирди. Баңгизат каражаттарын мыйзамсыз жүгүртүү менен байланышкан кылмыштардын саны 1430. Баңгизаттардын ичинен гашиш эң көп тараган, экинчи орунда марихуана. Прекурсорлор болсо мурдагы жылга салыштырмалуу өтө көп колдонулуп, өсүш 200% дагы ашып кеткенин Ички иштер министрлиги буга чейин билдирген. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Оштубу телеканалы жооп бербейт.